Туугандар, ассалам алейкум. Бул мына энебизди кечээ суббота күнү баарыңыздар көрдүңүздөр окшойт, а? Бир машина карап жүрөт эле, видеого чыгарып койсок, өтө рекке кетип калыптыр, а? Азыр просмотру почти канчага? 700 миңге карай кетти, 600 миңге карай кетип атат да. Анан мен айттым эле, 10 000 лайк алса, бул эжеге мен белек берем депчи. Эже ошол 10 000 лайкка жетип келди. Лайкын дагы жетти, поделиться ларды караңыздар, а, бир 3-4 миң поделиться болуп кеткен, комментарий. Бул эжени колдогондор болсо дагы лайктан басыңыздар эми. Мен белегимди аткардым, достор. Мына Ташкентке жолдомо берип атам, достор. 3 күнгө саякат буюрса, Ташкентке барып саякаттап келет. Эже, бир сүйлөп коюңуз эми. Рахмат. Ошо мени колдогондорго, силерге рахмат. Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү Кармап сүйлөңүз. айт арапаңар куллук болсун. Ушул айт майрамына карата белек берейин дедим эле. Сени хам Мына куттуктайм бактыңызга. Курбан айтың менен. Рахмат. Мени сыйласаңар, силерди Кудай сыйласын. Дайым ишиңерге ийгилик болсун, ден соолук болсун. Бул Алланын буйругу экен, мен буну ойлогонум хам жок эле, түшүмө хам кирген жок эле. Сен айтсаң, азилдеп атат деп эле койдум эле. Жок, мына чын эле. Буюрса, булар сизди өздөрү байланышат. Эртеге 29у, 30у, буюрса, жолго чыгып кетесиздер. Барган жол киреңиз, келген жол киреңиз, барып жатаканаңыз, завтрагыңыз бардыгы бекер. Бардыгы бекер. Анан ошол жерде эми анча мынча обед кыласыздар, бир эме кыласыздар. Мынаны аласыз дагы, муну ошо границадан Өзбек кылып алам. Өзбек кылып аласыз дагы, ошол жакта дагы керегиңизге иштетесиз, а? Анан Рахмат, кызы, рахмат. Алла берсин силерге. Үйүңүзгө барасыз дагы, мына таттуу тортту үйүңүздөгүлөр менен бир сыйра ооз тийип коесуздар, а? Рахмат, кызы. Эжелерди колдогондор барбы? Бул эжени мен, бирок мен таң калдым. Өтө көп адам тааныйт экен, а? Мына чалгандар болду, комментарийлерди караңыздарчы. Бул ордендер каяктагы ордендер? Мага берип туруң, айтып бериң эми бул ордендерди. Мына депутаттык балам. Бири ардактуу атуул, өкмөттөн алынган. Бири фестивалда биринчиликти алганым. Манагы детсадты курганымда мен хам көп иштер менен. Мээнетиңиз көп экен да. Ошого берген. Анан булар манагы али коррупция боюнча. Биздин балдабызды неме болгонуга Болду, ошонун болду. аркасында жүргөндөрүм булар энди ошо иштегенибиз, аганыбыз. Кыскасы, бул иштеген мээнетиңиз экен да, Эмгегибиз, эмгегиңиз акталып, ооба. Алла ыраазы болсун. А бул мына небереңизби? Мына небереси дагы гүл берип атат, а? Энелерибиз аман болсун. Энелерибиз үчүн бир бирден лайкты басып, комментарий жазып туруп, достор. Ушул видеону дагы бир репост кылып, поделиться кылып коюңуздар. Кудай Мына кааласа. ийгилик сиздер менен байланышат буюрса, а? Мына жөнөттүк эжени дагы буюрса, барып келсе, дагы эсен аман келсе, дагы чыгарабыз, а? Рахмат.